Медиация жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилсе соттордун ишмердүүлүгү жеңилдеп, жүк азаят. Себеби медиация жарандык, үй-бүлөлүк жана эмгектик талаш тартыштарда. Сотко чейинче соттон тышкары чечүүгө өбөлгө түзөт. Медиациянын коомго пайдасы белгилегенде бул маселелерди ыкчам сотко барып, мисалы кээ бир учурларда бир кандайдыр бир юрист, адвокат жалдоо же мамлекеттик алым акча каражаттарды берүү, аны узакка созулган териштирүүлөрдөн анан сотко барган тарап кээ бир учурларда сөзсүз бир араздашып бир мындай жакшы эмес мамилеге келип калышы мүмкүн. А медиацияда бул жарашуу, элдешүү кандайдыр бир мамлекеттик алымдарды төлөбөстөн туруп келүү болуп атат. Борбор калада медиацияны өнүктүрүү концепциясы жана аны ишке ашыруу боюнча талкуу болду. Анда юристтер, адвокаттар, серепчилер бул долбоорго өздөрүнүн сунуштарын беришти. Алардын бири сотко чейинки жана соттон тышкаркы милдеттүү медиация механизми. Сотко чейин медиаторлор менен маалыматтык жолушуу өткөрүү, үй-бүлөлүк талаштар боюнча, анан кийин эмгек талаштар боюнча, анан кийин коммерциялык талаштар боюнча. Бул эмнени билдирет? Бул болзо, эгерде талашкан, тартышкан тараптар болзо, сотко барардын алдында алар сөз түрүндө медиаторго барып, ошол жактан маалыматтан өтүш керек. Бул багыттар баардыгы Кыргызстанда ынтымакта жашоо, ынтымак жашоо болуш үчүн жана талаш тартыштар сүйлөшүү жолу менен чечүүгө багытталган. Жарандык, үй-бүлөлүк жана эмгектик талаш тартыштар көбүнчө айыл жергесинде катталып келет. Бүгүнкү күнү өлкөдө 328 медиатор расмий катталган, бирок бул жетишсиз. Долбоордо ар бир айыл аймакка медиатор болуусу дагы каралган. Эми региондордо медиатордун аябай керектиги бар да. Себеби чыр чатактар, талаштар эмне региондордо айыл өкмөттөрүнүн алдында. Бизде өткөн жылы 23 жылы президенттин жарлыгы боюнча ар бир айыл өкмөттүн алдында медиация кызматын ачуу деген маселе коюлган болчу. Бирок жанагы мен айткандай каражаттын жетиштигинен, медиаторлордун аздыгынан мына бүгүнкү күндө мисалы үчүн Ош областы боюнча бир 90 жакын айыл өкмөтү болсо, бизде 5 эле айыл өкмөттө медиация кызматы бар. Дүйнөдө медиация кеңири колдонуп келген процесс. Айрым өлкөлөрдө жылдап иштеп, сот процессине жеңилдиктерди берип келет. USAID'тин укук булагы долбоорунун директору Фред Хьюстондун айтымында, Кыргызстан медиацияны толук киргизүү менен коомго пайдалып келет. В многих странах это очень активный, можно сказать, институт. Медиацияны дүйнөдө дээрлик көпчүлүк өлкөлөрдө кеңири колдонулуп келет. Практика көрсөткөндөй, бул процесс эл үчүн жакшы. Чыр чатак чыкканда сотко жеткизбей эле ынтымакка чакыруу менен көйгөй чечилет. Кыргызстанга дагы бул медиация толук кирет деп ишенебиз. Себеби мамлекеттин аракетин көрүүдөбүз. Медиацияны өнүктүрүү концепциясына мамлекеттик медиаторлор да камтылган. Долбоор колдо алынса, мамлекеттик медиаторлордун кызматы акысыз болот. Тилек Айталиев, Жакшылык Исаков, ЛТР, Бишкек.